Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва. Туугандар, бүгүн күнгө 19-июнь, дүйшөмбү. Андыктан иш күнүңүздөр ийгиликтүү улансын, ар бириңиздердин айлыктарыңыздар без задержка тие берсин, көтөрүлө берсин. Ким класс басса, айлыгы эселеп көтөрүлө берсин. Андыктан, туугандар, класстан басып кетиңиздер, биздин видеону колдой кетиңиздер. Бүгүн жаңылыктардын бири, анча мынча жаңылыктардан окуп калдык. Бүгүндөн тарта полиция кызматкерлери квартирага чейин текшерүүнү баштаптыр. Демек, бул жылдагыдай эле текшерүү болуп жүргөн, боло берет. Бирок ошол эске алчу нерсе, сиздерге колдон келишинче жардам: ошол жашаган адресиңиздерди билип калыңыздар сөзсүз. Квартира болобу, гостиница болобу, ошол адрести так, даана билип жүрсөңүздөр жакшы болот, биринчиден. Экинчиден, ошол адрести картадан дагы билгениңиз оң. Ошол районду, мисалы, метро Соколдобуз, Соколиная Горадабыз же метро Университеттебиз, ошол адреске карап картаны билип жүргөнүңүздөр өтө жакшы, туугандар. Ошону эске алыңыздар. Анан эгерде эми кокустан ошол квартирада түшүп калсаңыздар, эми кокус келип басып калсын, эми Кудай өзү сактасын, кокус басып калган болсо, сөзсүз түрдө «Мейманга келдик, эжем болот, тууганым болот» деп айтсаңыздар болот. Бирок ошол кезде ошол жашаган адресиңиздерди так айтып, «Мен ушул жерде жашайт элем, бүгүн бу жерге мейманга келдим, азыр кетемин» деген сөздөрдү айтсаңыздар болот негизи. Анан баягы сөзсүз түрдө ошол жерде базадан текшерет. Өзүңүздөр билип, база дагы баягыдай жаңы база, эски база болуп бөлүнүп, ар кандай иштер болуп атат. Негизи ошол ППОдон текшереби, ГИСМУ жаңы базадан текшереби же центральный база СБДУИКтен текшереби, ошол базадан чыккан болсо, демек, сиздерди ошол жерде эле кое берет. Ошол баягы «Мен мейманга келдим, мен башка жерде жашаймын, жашаган жерим башка» деп айтканды унутпаңыздар. Адрести сөзсүз жаттап калыңыздар, ошол сиздерге жардам болмокчу. Андыктан негизи эле бөтөн жерде жүргөндө документтерге так болуңуздар, өзүңүздөргө сак болуңуздар. Мына азыр мына жерде дагы текшерип жүрөт, мына мосттун алдында полицейскийлер. Андыктан дайыма аман жүрүңүздөр, туугандар. Урматтуу мекендештер, сиз чек арага ишенимдүү барууну же кирди чыкты жасап, таза документ менен жүрүүнү кааласаңыз жана эмгек келишими боюнча жардам керек болсо, анда ишеничтүү айдоочу Замирбек кызматта. Ортомчусуз чек арага өзү алып кирип, алып чыгат. Заманбап комфорт машинада жылуу, жумшак барып келесиз. 24 саат WhatsApp менен байланыш: 8 926 752 46 01, Замирбек.